Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Урматтуу момун мусулман туугандар, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар. Баарыңыздардын бүгүнкү күндөрдүн ыйык болгон, күндөрдүн султаны болгон жума күнүңүздөр кут болсун. Жума маарек болсун. Бүгүнкү окулган жума намаздарыбызды Аллах таалам кабылган болсун. Ушул жума күндү биз канча күндөп күткөнбүз. Канча жумадан бери жаматсыз жума окулуп келатат. Кудайга чексиз шүгүрлөр болсун. Кудайга шүгүр, бүгүн биз жамат менен тартипти сактап, Кудай кааласа жума окудук. Иншалла Аллага разы, Алла таалага шүгүрлөр болсун. Аллах таалага дайым мактоолор болсун. Урматтуу мекендештер, мен азыр бир жакшы иштер менен сиздерге байланышкан турам. Кудай кааласа. Мен азыр кимдерге байланышам? Сиздердин алдыңыздарда биздин Акниет Аманат коомдук фондун колдоп аткан бир туугандарыбыз бар, агаларыбыз бар, эжелерибиз бар. Мына ушул муктаждар комплексин эң башкы башталуусуна жакшы себепкер болгон, жакшы түрткү берген бир агабыз бар, өзү Москвада. Ал агабыз мына ушул комплекс салынып аткан жер тилкени, жер участокту, 6 сотық участокту, өзүмө деп алган участокту, $10,000 участокту, акысыз эгер медер муктаждар комплексин салган болсоң, мен чын жүрөгүмдөн Алланын ыраазылыгы үчүн ошол жерге берейин, китеби менен өткөрүп берейин деп, Кудайга шүгүр, биздин фондко катталып өткөн. Кызыл китебин колго алгандан кийин мына ишти баштаганбыз. Мен азыр бир нерсеге кызыктар болуп турам. Мен азыр мына ушул агабызга байланышкан турам. Эмнеге байланышкан турам? Балким убагында бул жерлер пустой жатканда берсе бере коёюнчу деп бергендир. Бүгүн курулуш курулуп атканын көрүп, могул жерде элитный домдор түшүп атканын көрүп, кандай ойдо калды алагабыз? Эмне деген ойдо калды? Бүгүнкү күндө ойлор кандай болуп атат? Ошо менен бир бөлүшкүм келип турат. Мен азыр ошол агабызга чалам. Мына азыр өзүнө деп алган участогуна заманбап момундай бир өтө чоң комплекс салынат. Балким алагабыз деле ушинтип ойлогондур. Бирок азыр мен чалып атканымды билбейт. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Десол жакшыбы? Амансызбы? Тынчсызбы? Кантип атасыз? Иштер жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Жума маарек болсун. Рахмат, бирге болсун. Жакшы, Кудайга шүгүр. Бүгүн сизге бир жакшы ишти бөлүшөйүн деп атам, таксырым. Болду. Мына сизге көптөн бери көргөзө эле келем. Балким интернеттен көрүп атсаңыз керек. Интернеттен көрүп атам. Сиз берген участокко комплекс салынып атканын көрүп атасыз, кабардарсыз. Көрүп атам. Кандай түшүп атат ага? Чөпкеде, мощный. Мощный болду. Кемчиликтер кандай кемчиликтер? Сиздин планыңыз кандай эле? Жакшы болду, мощный болду, мощный. Жакшы. Ойдогудай эле ага? Баары жакшы элеби? Жакшы, рахмат, шүгүр. Өзүң кандайсың? Жакшы. Жакшы, Кудайга шүгүр, таксыр. Рахмат, Алла разы болсун. Бек болот ага. Угулуп атабы? Угулуп атат, жибер. Бир нерсени сурагым келип атат ага. Ошондой болду да, угулуп атат, салдым, чөпкө болду. Угулуп атабы? Таксырым, сизге бир нерсени сурап, бир суроомо бир жооп алгым келип атат да. Айта бер. Убактыңызды алайын, бир 2 минутка. Нормально, айта. Мол, участокту бергенсиз, иншалла, Алла разы болсун. Участок, бирок сиз берген малда эмнерде пустой жер эле. Жанындагы коңшулары дагы эч ким тамсалып эле. Азыр ошондой болуп кетеби? Айланасында бүт элитный домдор түшүп атканын деле көрүп атсаңыз керек интернеттен. Көрүп атам. Анан сиз берген участокко дагы момундай чоң заманбап момундай 2 этаж үй салынып атат. Анан бир
нерсеңизди билгим келип атат. Кыскасы ушундай жерди берип алдыңыз бирок. Иншалла Алла разы болсун. Мына ушундай здание түшүп атат. Балким ойлоп аткандырсыз. Ушул жерге кап өзүм эле бир заңкыйтып эл салып аткан 2 этаж үйдү мен деле салсам болобу эле деп мындай кандай ойлор болуп атат. Ушундай элитный курулуштар болуп аткандан кийин элитный райондогу жер тилкеңизди берип салдыңыз. Мындай кээде ойлонуп, мындай кээде кап деген убактар болбой атабы? Неге ойланайын? Кайра сүйүнөм го. Мен антип ал жерге бердим деген сөзүмдү айткандан кийин ал жерде оюмда болгон жок. Күннөн күнгө наоборот мындай сүйүнөсүм да. Ушундай нерселер болуп аткандан кийин ушундай муктаж, оорукчан, инвалид адамдар жашай турганын угуп алып, күннөн күнгө көтөрүлүп атканын, күннөн күнгө бүтүп атканын, күннөн күнгө крышасы болуп атканын көрүп алып, наоборот сүйүнүп атпаймынбы? Эми балким бул жерге мен өзүм деле бир бизнес чарба же башка бир курулуш кылсам болмок экен эле, же сатып берип өзүмдүн тирлигиме деле иштетсем болмок экен эле деген ойлор болбойбу деп атпаймынбы? Берип алып баягындай кайра эми менделер эми жок, Кудай сактасын ал нерседен. Ал нерсе оюма да келип атыр. Азыр сен айтып атсаң, эми андай нерсемде оюма да келип атыр чындыгындачы. Анан мынтип ойлоп көрөм да, канчалаган байлар, канчалаган миллиардерлер үйлөрүн салып өздөрүнө буйрубай жашап атышат го. туура айтасыз. Анан андай нерсе Кудай сактасын. Жаштага үйүм бар, ата-энем бар, бир тууганым бар. Şunu geçeceksin, birbirine geçiyor olan. Tуура айтасыз. Тасырым, мен сизден бул жоопту күткөм өзү. Ушул жоопту алам деп эле күткөм. Бирок бар ичиңиздеги оюңузду билгим келген. Ичиңиздеги оюңузду билгим келген. Чындыгында чын жүрөгүңүз менен бергенсиз. Бул муктаждар комплексине эң башкы чоң себепкер сизсиз иншалла. Сиз жер тилкени бербегенде биз бул жер тилкени каяктан кантип алмак элек Кудай билет. Кандай дейсиз? Таксырым, мен баарын түшүндүм. Алла разы болсун сизден. Эң башкы себепкер сиз. Кудай кааласа мына ушул жерде жашоочу муктаждардын чыныгы дуалары сиздин үй бүлөңүзгө, ата-энеңизге, өзүңүзгө түздөн түз тийген болсун иншалла. Ишиңизге Кудайым берекесин берген болсун. Эч качан Алла таалам сизди шерменде кыла көрбөсүн. Тапканыңызга Кудайым берекесин берсин. Даражаңызды Алла таалам бийиктете берсин. Рахмат таксырым, Алла разы болсун. Бул жоопту күткөм. Сизде инсандар көп болсунчу. Башына ондогон чекти алып койгон инсандар бар. Рахмат, тынч, Кудайга шүгүр. Бардыгы сон бек болот экен. Мен сизге азыр байланышам кайрадан. Кайрадан. Урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар, азыр менин сүйлөшкөнүмдү эфирлерге тартылып атканын көрбөдү. Мен урушса керек азыр. Иним не кылып атасың деп урушушу мүмкүн. Менин жакын, жакшы атам менен дагы мамилеси өтө калың агайыны болуп, атам экөө Москвада бирге жашап, атам бул балдарды ушундай баласындай көрүп, бул балдар атамды атасындай көрүп, ушинтип кызматташкан балдар эле. Азыр мен дагы бул агабыз менен бир туугандай болуп калгам. Мага көп жолу ушундай бир колдоолорду көргөзүп келет. Чындыгын айтканда, мен анын баардыгы мен көпчүлүк менен бөлүшпөйм. Чынын айтканда, биздин фонддун ишин алдыга жылып аткандыгына эми көп нерсени айтпай эле коеюн, өзү суранган. Көп нерсени айтпай эле коеюн, бирок өтө жакшы колдоп келет. Бир туган инисиндей көрүп, ушундай бир жакшы колдоп келет. Көрдүңүздөрбү азыр сүйлөшкөнүбүздү? Уктуңуздарбы? Көрдүңүздөрбү? Мына кээ бир инсандар ойлошу мүмкүн эле да, кантип эле берип койду деп таң калышы мүмкүн. Бул инсандын жүзүн эч ким көрө элек болсо керек эле. Бул инсандын жүзүн бул жер бүткөндөн кийин көргөзгөн аракет кылабыз. Чакырам атайын, келиңиз деп мен болбой кармап келем. Чакырып, анан сиздерге менен тааныштырам жакшылап, Кудай кааласа. Бул инсан ушундай өзү жакшылап агабыз. Көрдүңүздөр? Мен дагы бир эжебизге чалайын.
Дагы бир эжекебиз менин тынчымды Москвадан койбой атат. Күбүндө чалып атат. Качан ишти бүтөсүң медер? Эртелетпейсиңби деп атат. Жүрүңүздөр, мен комнатанын ичине кирип туруп, анан кийин экинчи эмени тартып берейин. Саламатсызбы эже? Кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Амансызбы? Шүгүр жакшы. Тынчсызбы? Кантип атасыз? Шүгүр жакшы, өзүң кандайсың? Жакшы эжеке, Кудайга шүгүр. Рахмат. Ишиңиз жакшыбы? Чарчабай иштеп атасызбы? Шүгүр. Шүгүр. Атыңыз ким эле эжеке? Гүлзат. Гүлзат эже, мен сизди жаңы эле көрүп атам. Бирок кайра мени байланышып, баягы 18 айнектин размерин качан бересиң? Мен айнек пардаларды тигишим керек эле деп Москвадан күтүп атасызбы сиз? Сиз Москвада өткөндө байланышып калган эжесиз, Мен байланышып. Машалла, Алла разы болсун эжеке. Мына айнектер көрдүңүздөрбү? Мунун көп түшүнүктүү. Ар бир комнатада бирден айнек бар. Айткам го, 18 комната бар, 18 айнек бар. Кичинекей айнек турбай булар. Айнек размери турасы 1,5, бийиктиги 1,60. Эми 1,60 кыска кылабызбы ошондо? Бийиктиги 1,60. Жок, ошондо потолоктон полго чейин болот, узундугучу. Ошондой Ошондой. Турасы 1,5. Стандартный айнек экен да, значит, бир эле айнектер экен да, значит, ошондон 18 эле штук да, 18 эле эмес, 18 штук эжеке. Атыңыз ким эле эжеке? Гүлзат. Гүлзат эже, кечиресиз. Гүлзат эже, сиз ушу үйдүн бардыгына 18 айнекти мен кылам деп, эч кимге бербе деп, кайра мага 2-3 жолу чалып, ушундай ишти баа занимать этип атасыз да, мындай кантип коркпой эле эме кылып атасызбы? Кантип алыңыз эле бунун бардыгына 18 айнекте 18 парда бар. 18 пардаң кеминде 5000 сомдук пардадан болгон болсо 90 000 сомдук парда болот экен. Мунун баарын кандай кыласыз? Кыйналбайсызбы? Жок, Кудайга шүгүр. Жакшы, колдум иштейт. 95 000 сом эми бул силер эсептеп атасыңар, өзүңөр тиккен акысы менен эсептеп атасыңар да, 5 000 сом. Жок, мен минимальный ценада эсептедим. Мен азыр былтыры салып берген үйлөрүбүзгө 7-8 000 сомдук пардаларды койчу элек да. Примерно азыр сиздики деле ошондой эле барат да, мындай айтканда мен эсептешим боюнча мен айнек парданы тагып эле жүрөм да. Мисалы ар бир үйлөрдү жасап эле жүрөбүз. Анан кыскасын айтканда бул айнектердин баардыгына сизге күч келип калбайбы деп менден баа суроо болуп атпайбы, кантип жасайсыз? Анан бул ой сизге каяктан келди? Эмне максат менен бул жерге айнек кылып берем деп атасыз? Сизден деле колунда бар инсандар же эркектер, бизге окшогон жигиттер бар эмес беле? Ошолор кылсак болот эле да. Эми сиз убара албой эле деп атпаймынбы? Болбосо Москвада иштейт экенсиз. Кыйналбайсызбы деп атам. Биз дагы силерге окшогон эле карапайым элдин баласыбыз, кызыбыз. Эми кандай десем, Кудайым бизге берсин, биз ошол колунда жокторго жардам берели. Кадыргысын ошол нерсеге жеткирсин. Эми колумдан келет экен кылып берейин деп атам. Ашырайын ошого ниет кылган экенмин, ошо ниетим ишке ашырайын деп эле эме кылып аткам. Ошол мага оор келбейт. Баарын эле өзүм бүтүрүп берем, просто мага деген жумуштан сырткары дегем, ошон үчүн силер айтканда эле сразу мен өзүмө оюм келди. Колумдан келгенден кийин эмнеге мен занавескасын тигип берсем болбойт экенби деп. Ошон үчүн занавескасын сразу айттым, чтобы мага көбүрөөк убакыт болсун, потому что мен силерге жалганчы болуп калайын, убагында бүтүрүп бере албай калбайын деген ой менен эртерээк шаштырганым ошол себеп болду. Эртерээк эми размерин бер деппи? Түшүнүктүү. Эжеке размерин беребиз анда эмесе. Алла разы болсун. Тапканыңызга Кудайым берекесин берген болсун. Мен сиз менен көрүшө элем. Көрүшүп азыр сүйлөшүп атам. Баягы менде ушунчалык суроолор таң калтырат да, андай кызыктар болом. Бул инсандар эмнеге бул жерге жардам берип, кандай максат менен берип атат? Кээ бирлер 100 сом, 50 сом бере албай атса, сиздер 100 000 сомдук момундай бир парданы алып бере албай атса, сиз болсо 18 парданы мен алып берем. Дагы бир эжекебиз 18 комнатага килемин алып берем деп алып отурат. Ошолорго таң калганыман бир
суроо берип көргөн кийин кыйын болуп калбайбы, кийин жалп болуп калбайбы, үйдөгүлөрдөн мен урушуп калбаймынбы сиздер, мен айма сиздер урушуп калбайсыздарбы деп эле суроо берип атпаймынбы? Жоқ, жауап болуңыз ал жағынан. Анан эме кылайын деген дагы бир нерсе. Ошо 9 үйдү отасыңар, 9 үйгө 9 штук жайнама салып берейин деген өз ниет менен. Эмен акчасын салайын, жакшы жайнамасына 9 штук ар бир үйгө комнатага коюп койсоңуздар, Машалла, Алла разы болсун. Намазкана бар атайын, экинчи кабатта көргөзүп там кол менен. Бурчтан намазкана бар, как раз ал жака чыгып намаз окушат. Рахмат эжекандамыз, Алла разы болсун эже. Ушул ниетиңизден кайтпаңыз, Кудайым бере берсин, иштериңизге ийгилик кыла берсин. Чоң рахмат айтам эжеке. Дагы да байланышабыз, мен сизге анан байланышам. Ишиңизге ийгилик болсун эжеке, рахмат. Мынакей, урматтуу мекендештер, бул эжекебиз азыр мен байланышканымды, түз эфирден чалганымды көрбөй калды, билбей калды. Мына азыр өзүңүздөр уктуңуздар да, туугандар, мекендештер, не деген гана сөздөрдү айтып атышат. Сөзүн угуп алып, ушунчалык баягындай жүрөктөр тызылдап, бир баягы жарага бир туз сепкендей эле болот да, мындай айткандачы. Себеби эмне үчүн ушуну эркектер кылса болбойт дейм да. Эмне үчүн Кыргызстанда Кудайга шүгүр бизнеси бар инсандар кылса болбойт. Эмне үчүн буну мүмкүнчүлүгү шарты бар Кыргызстанда деле канчалаган жумушу бар инсандар бар. Мына ошолор кылса болбойт деп таң калам да. Байкуштар өздөрү мусафир болуп, бөтөн эл бөтөн жерде жүрүшөт. Канчалаган жерлерде жүрүшөт, кыйналып атышат. Бирок ошолор катарында мен дагы ошол жактарда бир баягындай иш кылып келгем, мигрант болуп келгем, алардын баягындай жүргөн күндөрүн билем, кандай эмгек кылгандардын баардыгын туям, сезем. Бирок ошол байкуштар өздөрү кыйналып тапса дагы, ошол кыйналган чыныгы ак эмгеги менен тапканы менен бөлүшүп аткандыгы бир ушунчалык адамды ыраазы кылат да. Мен ошол кыйналып тапкан, кыйналып табып, ырыскысы менен бөлүшүп, бизге жиберип аткан мекендештеримдин, Кыргызстандан сыртта жүргөн мигрант мекендештеримдин ишеничин актай алар бекем деп ушунчалык бир санаага батып келем. Ошол бир туган, бир боорлорубуздун ишенимин биз актай алабы экенбиз деп ушунчалык сарсан болуп, кыжаалат болуп келебиз да. Ал байкуштар бизге ишенип жөнөтүшөт. Ишенип ырыскысы менен бөлүшөт. Ана мен ошол ырыскысын жөнөткөн ырыскысын баягындай өтө кылдаттык менен карап, экономдоп, колдон келишинче мына ошол муктаждыгына жаратканы. Анан баягы ысырапкорчулукка жол бербөйгө аракет кылып келебиз, көрүп келатасыздар. Эми Алла разы болсун. Ниетке жараша экен да, бирок өздөрү кыйналып жүрсө дагы, мына ошол алыстарда жүрсө дагы, бирок жардамын берип атышат. Бирок алардан эчтеке кемип калган жок. Мына агабыз бир участогун берип койду. Иши Кудайга шүгүр, аркага кетпесе керек, бирок алдыга кетип атса керек. Кудайга шүгүр. Келген сайын жолугуп, иним деп чайлашып отуруп турабыз. Мына азыр мен бул эже менен жаңы эле көрүштүм. Бул эже деле Кудай кааласа эртең 18 айнектин пардасын бүтүрүп берсе, бул эженин деле иши токтоп калбаса керек, Бул эженин деле иши алдыга кете берсе керек. Ким кандай ойлойт? Ушул жерге жардам берип аткан мекендештерибиздин, бир туугандарыбыздын баардыгынын эле жумуштарына бул залакасы тийбей атса керек. Тескерисинче иштери оңунан чыгып, Кудайым ошол тапкан ырыскысына, тапканына берекесин берип атса керек. Алыстан келген балелерден сактап атса керек ошол зекетинин, садакасынын аркасында, иншалла. Урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар, мен жана отуруп бир нерсени эстедим да. 84.600 подписчигибиз бар экен YouTube каналыбызда. 85.000ге жакындап калды. 84.000 друзьябыз бар экен, достугубуз бар экен. Мен ал нерсеге кызыкпадым элем, мага бирөөлөр мындай комментарий жазып эме кылып калыптыр да. Ана мен буга чейин деле айтып келем. Көптү күрсө көл болот дейт. Бул сөздүн маанисинде эмне жатат? Жалгыз аттан эч качан чаң чыккан эмес, чаң чыкпайт дагы.
мына биз деле жалгыздык менен бул ишти мисалы аткара алмак эмеспиз. Кудайга шүгүр, элибиздин колдоосу менен жардам болуп, мына ушул иштер алдыга жылып келатат. Мен айтар элем да ушул YouTube каналыбыздын, биздин Ак ниет аманат YouTube каналыбыздын катталуучуларына 84 000 инсан 100 сомдон 150 сомдон ушул Ак ниет аманат фондунун жасап аткан иштерине салымын кошуп турган болсо, 84 000ди 100гө көбөйтсөң 8 миллион 400 000 сом акча болот экен. Урматтуу мекендештер, 8 миллион 400 000 сом акчага мынол комплексти нолдон баштап аягына чейин бүтүрсөк болот да. Жөн эле бүтүрсөк болот. Себеби жакшы инсандардын колдоосу менен материалдарын жана башкаларын караштырып, андай скидка кылып, кээ бирлер бекер берип, мына ошентип отуруп бүтүрсө болот. Анан ошол 84 000 инсан жылына бир эле жолудан 100 сомдон таштап берип турган болсо, жылына мындай бирден комплекс ар бир областка салынат экен. Бул идеяны кандай колдойсуздар? Кандай карайсыздар? Анан ошол 84 000 друзьяда күнүнө 5 000 же 6 000 эле адам көрүп атат да, калган катталуучулар көрбөй атат. Эмнеге көрбөй атат? Эмнеге ушул видеолорду биз башкалар менен бөлүшүп, поделиться деп коет. Мына мен мисалы көргөзүп кетейинчи. Көрүнөбү? Көргөзүп берген аракет кылып коюңуздар. Мен YouTube каналыма кирдим. YouTube каналыбызга киргенден кийин мына биздин эмелерибиз, жумуштарыбыз, мисалы муну ачайын. Мына ачып көрүп атасыздар. Эгерде бардыңыздар билесиздер эми, билбеген инсанга мен кыскача айтып койсом. Мына мисалы мынул ишти көрүп атасыздар, Бул жумушту көрүп аткандан кийин мынол классты бир сөмөңүздөр менен бир эле басып койсоңуздар эчтеке болбойт. Кайрылы муну позицияны басып туруп, анан WhatsApp же Facebook же Одноклассник группаларга мынтип бөлүшүп койсоңуздар болот да, мисалы мынтип бөлүшүп друзьяңыздарга бөлүшүп койсоңуздар болот. Анан ал жакта инсандар көрөт дагы, алардын жардам берүүсүнө сиздер себепкер болуп каласыздар. Пейлди кенен кылган болсокчу, баардык ишти кылсак болот да. Пейлди кенен кылып, ниетти ак кылган болсок, көп иштерди жасасак болот. Анан жөн эле көрүп коюп эле, же болбосо бир эки ооз комментарий калтыра албайбыз мисалы. Жакшы сөзүбүзбү же жаман сөзүбүзбү ишке бир ушундай сын пикирлерибизди айта албайбыз. Башка видеолор келген болсо, бир адамдын бир үрөйүн учура турган, же болбосо бир Кыргызстанда бир шоу бир нерсе болуп кетсе, же жана башка нерсе болуп кетсе, тим эле шарт поделиться кыласыздар дагы, же класс басасыздар дагы, группаларга тезден тез таркатып, же болбосо ошол видеолорду толук көрүп, убактыңыздарды ошол жака бөлөсүздөр да. Анан бул ушундай сонун жумушка убакыт бөлө албайганыңыздар мени ушунчалык таң калтырат. Кыскасын айтканда, эми биз эч кимди мажбурлай албайбыз, баягындай зордой албайбыз, эчтеке кыла албайбыз, болгону өз оюбузду бөлүшүп атабыз да. Ушундай кылса болобу же болбойбу деп. Эң башкысы рахмат. Ушунча көрүп койгонуңуздарга рахмат. Убактыңыздарды бөлүп көрүп атканыңыздарга рахмат. Алла разы болсун. Азыркы жер тилкесин берген агабызга рахмат. Айнектерге парда тигип берем деген эжебизге рахмат. Эртең экинчи этаждын чатырын алып берем деп, тинекесин алып берем деп күтүп турат ал агабызга рахмат. Эми балким кээ бирлериңиздердин атыңыздарды айтпай коюп атсам керек. Мына бир кирпичтен салым кошуп атам. Эмнеге мен аз кошсом мен атым айтпай атасың деп кээ бирлер ойлошу мүмкүн. Эми мен бул жерде ар бириңиздердин фамилияңыздарды жазып келатам. Аны үчүн түз эфирденби же кайсыл жактан отчет беришим керек. Бардыгыңыздардын жазып келатам. Бардыгыңыздардын салган аманатыңыздар эч канча кыянаттык болбогондугу үчүн иш алдыга жылып атат. Эгерде ишиңиз салган аманатыңыздарга кыянаттык болгондо, Алла Таала бул ишти өзү эле токтотуп койсо керек эле дейм да. Кудайга шүгүр, тескерисинче сиздер салган аманаттан сырткары дагы биз өзүбүз ал жактан, бул жактан, кайсыл жактардан болсо издеп, бул иш алдыга жылып кетсе экен, шерменде болуп калбаса экен деп алдыга аракет кылып атабыз. Бүгүнкү күндө азыркы учурларда колдоочулар кыйла азайып калды. Кыйла эми түшүнөбүз, эми балким элибизде жумуш жок, карантин ушундай, эми биз эч качан мажбурлай албайбыз, бирок бүгүнкү учурда ушундай болуп атат. Ошон үчүн мен кече күнү аргасыз кайрылгам, урматтуу туугандарым, эмне иштери көбөйүп атат. Колдон келишинче кайдыгер карабастан карап коюңуздар, ушул иштер токтоп калбасын, аягына чейин бирге чыгайлы, бирге баштадык элек, бирге бүтүрөйлү деген ниет менен сиздер менен бөлүшкөм.
Сөзүбүз аябай көбөйүп кетти. Туугандар, достор, мынакей эң башкысы мен ушул агабыздын оюнун уккум келген. Ушул жер тилкени берген агабыздын оюн ичиндеги оюн билгим келген. Күтүүсүз жерден суроо берип алдым. Ага, көрүп аткан болсоңуз мени кечирип коюңуз. Алла разы болсун сизден. Мени кечирип коюңуз, себеби сизге окшоп эле кызмат кылган, сизге окшоп эле жумушта иштеген, сизден дагы жогору, сизден дагы бизнеси чоң. Кудайга шүгүр мүмкүнчүлүгү бар инсандар бар. Мына ошолор көрүп атат. Ошол инсандар сизчелик боло албайбы деп мен таң калып атам да. Жер тилкеси болсо быйыл экинчи муктаждар комплексин баштайт элек деп айтып бөлүшкөм. Чечиле элек жер тилкеси. Жок. Мына ошондой инсандар көрүп үлгү алса экен деп бөлүштүм. Ага, кечирип коюңуз эгерде баягы сиз менин атымды айтпа, мени көргөзбө деп мени урушуп келчилеңиз, эфир аркылуу сизден кечирим сурайм. Болгону үлгү калтырыңызчы, колунда бар инсандарга бир үлгүлүү жумуш болсунчу деген ой менен элге бөлүшүп калдым. Рахмат барыңыздарга, тынч болуңуздар. Алла разы болсун баарыңыздарга. Кимде ким бул жерге материально жардам берсе, морально жардам берсе, жардам берет элем деп бирок шарты жок болсо, ошол ниетти кылып койгон, Кудай болса менде да болуп калса жардам берем деген жалпы бир туугандар, жалпы алыста мигрант болуп жүргөн бардыгыңыздарга алакталам. Эсепсиз ажыр соопторду жазган болсун. Эки дүйнө бактылуу өмүр берген болсун. Ушул кылган ихсаныңыздардын өзүрүн Кудай буйрса бул дүйнөдөгү акыреттик дүйнөдө дагы көрүңүздөр. Рахмат барыңыздарга, тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Эгер суроо сунуштар болгон болсо, экран алдына номерлерибизди коебуз. Ассаламу алейкум. Мен азыр бул жакта түз эфир дагы болуп атат, мынакей. Одноклассники бир эле учурда бизде эки видео кетет. Одноклассники деп постоянно түз эфир кетет, ана YouTube каналда кетет. Мынакей элдин суроолору садака кылган адамдардын жүрөгүндө бактылуулук пайда болот. Туура айтасыз, машалла. Алла разы болсун. Эң сонун эмне айтып жатасыз дейт. Рахмат. Туура 100 сомдон чөнтөккө деле түшүп калат дейт. Бул жакта ушундай инсандар жазып атышат, көрүп атышат. Рахмат ушунча убактысын бөлүп көрүп аткандыгы үчүн. Мынакей достор, азыр аркасын толугу менен шыбап бүтүп атышат. Мен өткөндө айткам го, биринчи слой шыбап бүткөн, экинчи слойду шыбап атышат деген. Экинчи слойдун азыр затыркасын берип атышат экен, көрүп атасыздарбы? Кандай тегиз элеби, жакшы элеби? Көрүп, ишке бааңыздарды бериңиздер. Мына азыр экинчи слой кетип атат. Кырлары чыгарылып тур, баардыгы сонун.